Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн биз Кара Буурадабыз. Кара Бууранын айдоочулары канчалык деңгээлде жол эрежелерин билет, мына ошол жөнүндө сиздерге чагылдырабыз. Анда эмесе биз теле берүүбүздү баштадык. Выезд запрещен. Тупик го дейм бул. Ооба. Бул главный дорога. Конец главной дорога. Ограниченная скорость 90. Стоп. Контрольный неме да, жанагы. Кайсы жерлерде болот? Таможенный болуш керек. Ну, полоса неме, 3,5 метр. Полосабы? Полоса эмес, мына движение неме да, ограниченный. Жагал болсо бияк бети болду. А? Анда жагын болот. Бул высотасы. А, ооба. Ошондон ашпаш керек. Бул эми, муну мындан тур. Муну баары билет да, милиция. 100 метрдей. Бул жанагы падение камень жолдогу. Вот ушул эми жанагы немеси, направление дароо болуш керек. Поворот, направление поворота. Конец ограничения. Муну видеоконтроль, прочая опасность. Техобслуживание. Жакшы. Так, бул кандай деп атам? Могул жерде бар экен да. Оң жагына. Туура. Көрсөтөрбү кийинкисин. Бул стопко дейм эмеси. Орусча эмне деп койсо атаң? Бул эме, жол бер белги кыргызча. Орусча эмне деп койчу эле? Башын баштап койсоң, айтып берем биягын. Жол берги, жол берги деген башка да. Чоң жол да, кыскасын айтканда. Түшүнө эле турам мындай. Чоң жол. Аха. Бул ортодо полоска. Жакшылап караңыз. Ушул кудайга шүгүр эле. Атаңызге орусчасын окуп алып, кыргызча эмете албай атам, ошо которо албай. Орусча айтып бериңиз да, орусча окусаңыз. Эмне эле бул, башын эметип койсоң, айтып берем атаң. Бул 90 менен айда деген белги, адан ашпа деген. Явный. Стоп. Понятно, жол жок. Стоп десе, ал стоп деп эле турат да өзүнчө. Ушул Ылдый жака, могул жака барып көрдүңүз беле, Жамбыл жака? Аяка барып көрө элекмин. Ушу тегерек опыт аз пока. Кудайга шүгүр, бирок правила бузган деле жокмун, кудайга шүгүр. Шашпай эле. Бул тоннасы го дейм. Атаң, ушу көптөр эсиме чыгып, китебим бар. Бул милиция 100 метр жерде бар деген. Бул атаң эмнеге эсимен чыгып кетиптир ушуну кээ бирөөнүн. Рахмат. Бул жана темир жолдогу. Жолго тиешеси жок байке. Ой. Баштап караңыз. Башын баштап койчу, анда айтып коеюн. Эстен чыгып туруп. Башын баштап койсоң, аяга таштап коесуң. Баягы башын таштап коем. Негизи кудайга шүгүр эле айдап. Кайрылышка тиешелүү. Поворотко дейм анда. Багыт берип атасыз. Багыт. Рахмат, балдым жетиштүү эле. Булчу? Бул эсимен чыгып туруп эми ошону. Телевидениеге эметкенде фото, видео контроль эме туруу деген белги. Стоп. Эме жок да жана. Баардыгы эле стоп боло эле байке. Эме жок да. Кудайга шүгүр эле. Бүткөн эме болуп атат эми. Эмне болуп атасыз? Толкунданып атасызбы? Эстен чыгып кетет экен бирден бир эметкенде. Ойлонуп туруп эме кылсам, эме болчу эле, кудайга шүгүр эле. 100 метр бул эмне эле атаң? Эсимен чыгып туруп, бул 500 эмне. Бул белги Сизге могу сал. жерлер. Үйгө барып китептердин баарын окуп коюңуз, мындай болбойт байке. Аха. Да, это кирпич. Нельзя, да? Нельзя. Это тоже кирпич. Это тоже нельзя. Как назвать? Ну, кирпич нельзя ехать. Можно? Можно? Там тупик, да, получается? Да, тупик. А это да, остановка запрещен. Стоянка запрещен. Хорошенько смотрите. По-моему, так. Зрение плохие. Зрение? Да. Станьте, пожалуйста. Ну, запрещен, по-моему. Да, а это, ну, уже знаки запрет, это обгон нельзя. Ты мне вот так, она, окажи, это 90. Ограничение. Ну, это да, стоп, контрольный. Минута должен, это 3,5, 3 километра, это 3,5 час метров. Ты должен расстояние держать. Да. Это милиция, это 100 километров, это милиция. 100 метров да через. А это останови, пусть проедет, потом ты. А что означает треугольник? Ну, треугольник, да, ты должен пропустить, потом сам ехать. Это? Это Нет, нельзя. Это дорога открытая, езжай. А это? Это тоже, это, стоп, да, это тоже, по-моему, дорога открытая. Глаза не видят, брат. Фото, видео, контроль. Это тоже треугольник, ты должен остановиться, пропустить, потом сам поехать. Все. Вот, последний. Это да, 100 километров тоже стоп, по-моему. Через 100 метров стоп, что ли? Да, на, брат, все, отпусти меня. Токтоо да, токтош керек да. Токтоо деген ал өзүнчө да остановка. Стоп, а? Запрещен. Бул Стоп. запрещен мындай. Бул белгини көргөндө эмне кыласыз? Токтош керек, стоп. Киресизби, кирбейсизби? Кирбейбиз да. А, кирбейсиз. Бул нары жагы тупик экен да, айдап келген. Бул главный жолго чыгайын деп аткан да. Главный жол өзү, э? Главный запрет да, бул кандай главный жолго чыгаарда да. Бүткөн. А, бүткөн. Сиз менен акырын сурап атасызбы? Жолу 90дон ашпаш керек. Стоп контроль дейт да. Кайсы жерлер турат? Таразаларда турат. Эки эмелер, посттор. Посттор турат. Бийиктиги 3,5 метр экен. Адам өйдө болбош керек да. Бул 100 метрден милициянын жана пункты бар да, тоолордун түбүнөн го бул, а жанагындай чагаал, ушундай түшүп кетет Таш эле. түшүп. Таш түшүп кетет. Айдап койчу. Мындан нары чыкпаш керек, э, жол жээги. Чыгасыз, бирок ошол сизге багыт Нары көздү, биягы нары көздү кетет экен, биягы биягын көздү кетет. Багыттап атат. Багыттап атат, поворот. Направление коюп атат. Кандай болуп Ошону билбейсиз го дейм. Өтө берейин, э? Өтө бересиз. Бул жанагыдай камера турат, а, жолдо. Алдыда. Эмне, абайлап айда деп атыр, эмне? Ооба. Абайда дейт. 100ну го дейм, а оңдой турган жер 100 метрден. Запрещен. Аталышы кандай? Эми өткөнгө болбойт. Киргенге болбойт, э? Запрещен. Ошо эле деп айта албайм ушу, муну көп деле кечиктирбейбиз да. Муну билбейм. Билип алыңыз. Бул деген главный дорога. А, главный дорога 90. Главный дорогодон өткөнгө болбойт. Ошо бүткөн, э? Главный дороганын бүткөнү. 90. Ашасызбы? Максимальный. Максимальный. Стоп контроль 3,5 километр неме бар деген, 3,5 километр жол бузулган, ушундай, э. Жакшылап караңыз сүрөттү. Кызыл болуп атпайбы? Кызыл тоголок өзү эмне белги? Запрещен. Муну айтсаңыз, жыйынтык чыгат. Мен жакшы билбейм. Билбейсизби? Милициянын знагы, милиция бар деген. А бул жерден неме түшүп аткан, жолго көчкү эме таш түшүп аткан. А могу и буну деле издеш керек. Багыт көрсөтөт да, направление, повороттордо турат. Муну точно билбейсиз? Точно. Же билесизби? А, видеоконтроль. Стоп. Кировкада ушунун баардыгы эле стоп дей берет экен, эмнеге? Телефонуңузду өчүрүп коюңуз. Өчүрүп коеюн. Запрещен да бул. Үч бурчтук өзү эмне белги? Запрещен белги да. Тоголок запрещен дедиңиз, а үч бурчтукчу? Билбейм. Үч бурчтук эскертүүчү да, предупреждающий, сизге эскертип атат. Кызыл, кызыл. Аба деп эскертип атат, э? А что? А, стоп да. Таштап карап коюңуз. Стоп. Бүгүн да унуттум да. Унутуп калдым баарын эле. Азыр стоп, стоптор го. Бул керек, күн сайын керек. Азыр мобу кайсыл жол болуп калат ошондо? Главный трасса. Бул эмне экен? Главный трасса открытый. Неменики. Главный трассанын поворотный знактары. Бүткөн, э? 90. Стоп контрольный неме да. Турган. Аралык 3,5 метр. Ал мондай болмок да. 3,5. Мондай болмок, бул мындай болуп атат. Бул эмне бул? Өтөр эле. Мисалы, 100 метр. Жаман, жаман жолдор да. Жаштап караңыз, байке, сүрөттү эле айтып турат сизге. Үч бурчтук белги өзү эмне деп аталат? Үч бурчтук белги бул эскертүүчү, э, эскертип атат сизге. Предупреждение берет. Ушу жаман жол да, ушул. Ушул жаман жол да. Кыйнабачы эми мени, койчу. Келиңиз. Ушул знактар бар. Ушул жанагы. Эми мен баарын эле унутуп калдым, эмне эле. Калыпсыз, э? Унутуп эле калдым. Кайталаңыз, э, болбойт. Кайталап мондай, э? окуйм да эми. Кирпич. Эмне деп аталат? Бул меме да, тыюу салынуучу знак да, тоголок. Киргенге болбойт, э? Киргенге болбойт. Бул меме, жолдун бүтүшү. Бул главный дорога. Бул меме, эй, атта. Шашпа, шашпа. Жолдун бүтүшү. Ооба, жанагы. Немеге кирип бараткан жерге уже баягы жолдун бүтүшү деген знак да. Монун да. Главный дороганын жолдун бүтүшү. Ооба. Бул 90, тыюу салынуучу знак, 90дон ашпоого. Бул стоп контроль. Кайсы жерлерде турат? Бул эми, мисалы, больницада турат, например. Бир жолдун ремонт кылып аткан жерден, асфальттарда, жанагы жол ремонттерде турат. И жанагы там эме бар го, тараза, ошол жерде турат. Турат да. Бул эми 3,5 тоннадан ашпоо чоң машиналардын. Тоннага эмес бул. А, бул 3,5 метр бийиктик го дейм. Ооба, ошол. Ооба, тыюу салчу. Бул милиция, бул таштын кулашы. Бул направление, бул меме да, жолдун бүтүшү да, кыскасы. Баардык зонанын. Баардык зонанын ограничениясы. Бүткөн жери. Бул видео наблюдение, бул илеп белгиси, меме да, тыюу эскертүүчү знак. Меме, туу, ушунча суроодон бирөөгө кандай да бул, я? Эскертүүчү, туура эле. Эскертүүчү знак, анан илеп белги, бул меме да. Приятно. Ай, бир суроодон бул меме. Азыр эми кичине ойлонуп алайын, ойлонгонго мүмкүнчүлүк бар да, э? Бар да, шашпа. Ооба. Дос посторго чалсаң болот да, звонок кругу деген. Эмне знак эле бул? Илеп белгиси, бул меме да, эскертүүчү белги. Абайла деп атат, э? Абайла, абайла деген. Бул эми меме, ремонт, 100 метрден кийин. Бул эми стоп деген да. Кировкалыктардын баары ушу стоп дейт экен ушунчу. Стоп деген, стоп деп жазылып турат. Стоп деп турат. Бул? Муну билбейт экенм точносын эле. Муну деле билбейт экенм точносын. Бул деле стоп деп. Эми эмне жанагы? Мына кайсы жол азыр? Главный трассада. И главный трасса турбайбы. Бул деле билбейт экенмин, главный трассанын нези, полосасы. Бүткөнү. Бүткөнү 90, ограничение 90 да. Стоп контроль, стоп контроль эми стоп деп токтоп, кайта жылып, муну деле билбейт экен точносын. Эми милиция, 100 метрден милиция бар. Ушунун баардыгы билет экен кировкалыктар. Эми кантип билбейсиң? Эми бул эми баягы тоодон таш түшөт деген, акырын айдап. Бул эмне эле, мунун точносунда полосабы, эмне бул? Чүк, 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 чүк. Поворотник окшойт да. Багыт берип атат да бурулуштан. Бул деле стоп сыяктуу бирдеке го, токто деген. Фото видео контроль, фото видео контроль эми контроль эме бар, эмне? Камера. Камера бар. Бул билбейт экенмин точносын. Эми ремонт бар окшойт да. Бул кандай, 100 метрден? Эмне ремонт? Машина ремонтпу?